түшүнүксүзбү? Бул жол өзгөчө мектепке алып барат. Ал мектеп курулуп бүтөлүгүнө карабай 130 окуучуну окутуп жатат. Бул архитектор Лейла Меруенин долбоору. Ал менин мектебимди куруу аттуу кайрымдуулук уюмун жетектейт. Карьерамда туңгуюкка учурап кыйналып жаткам. Ыктыярчы катары иштеп кеткем. Андан соң архитекторлук кесибим менен кайрымдуулукту бириктирүү мүмкүн экендигин түшүндүм. Сенегалда сабаттуулуктун көрсөткүчү 51% түзөт. Калктын 41% 15 жашка чейинки курактагылар түзгөндүктөн, көп учурда балдар мектепке баруу үчүн бир нече чакырым жол жүрүшү керек. Долбоор бул жердеги айылга жакшы таасир этүүдө. Буга чейин окуучулар узак жол жүрүп келчү жана бардык сабактарга туш келбей калышчу. Бул жаңы мектеп курулгандан бери окуучулар жумасына 5 күн сабакка келет. Мектептер суперадобе ыкмасы деп аталган туруктук курулуш ыкмасы менен курулуп жатат. Кирпичтер жергиликтүү топурак жана чопо менен жасалууда жана аралашманы бириктирүүгө гана бир аз семент кошулууда. Бул имараттар башында башка колдоочу жайлар катары курулган. Курулушта колдонулган аталган материалдар жергиликтүү ысык климатка өтө ылайыктуу. Анткени бул жерден алынган чопо түнгүсү нымдуулукту тартып алып, күндүз болсо тескерисинче чыгарып турат. Натыйжада кластер өтө ысып кетпейт. Мен 2012-жылы пенсияга чыккам. Бирок мен жашаган айылда мугалимдер керек экендиги тууралуу укканда кайра мугалим болгум келди. Жаңы жана акы төлөтпөгөн мектептин бар болушу өтө жакшы. Бирок учурда 6 гана класс бар. Бул жетишсиз. Бул мектеп Сенегалда бул долбоорун алкагында курулууга уруксат алган 4 мектептин экинчиси. Лейла бара-бара туруктуу материалдардан мектептерди дүйнө жүзү боюнча куруну кыялданат. Ал айлана чөйрөгө зыянын алып келбеген экологиялык жактан таза материалдар көбүрөөк колдонулушун каалайт.